Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы авиация жаатындагы кызматташтык кеңейтилет. Бул туурасында маселе Парижде Кыргызстандын Франциядагы элчиси Садык Шернияз Чыгыш Европа жана Борбордук Азия өлкөлөрү боюнча Airbus компаниясынын вице-президенти Жак Гаригиу менен жолугушканда талкууланды. Тиимден билдиришкендей, жолугушуу авиация жаатындагы кыргыз-француз эки тараптуу кызматташтыгын активдештирүү максатында кыргыз тараптын демилгеси менен өттү. Элчи Шернияз Кыргызстандын тоолуу жерлеринде учууларды ишке ашыруу үчүн орто класстагы авиациялык кемелерди сатып алуу, ошондой эле чек ара аймактарына мониторинг жүргүзүү, тоо сууларынын угун өзгөртүү жана Кыргызстандын аймагында айыл чарба жерлерин сарамжалдуу пайдалануу үчүн Airbus компаниясынын космостук спутнигинин мүмкүнчүлүктөрүн пайдалануу боюнча сунуштар айтылды. Өз кезегинде вице-президент Жак Гаригиу Airbus компаниясы тарабынан A220 классындагы авиабортту пайдалануу практикасы жана кыска аралыкка өлкө ичинде учууларды жүзөгө ашыруу үчүн сыйымдуулугу 90 адамга чейин жана турбопропеллер менен жабдылган ATR-72 классындагы авиабортторду берүү боюнча элчинин сунушун оң жагына кароо даяр экендиги тууралуу маалымдады. Спутникти пайдалануу жаатында каржылоонун мүмкүн болгон механизмдери жана варианттары талкууланды. Тараптар ошондой эле Airbus компаниясынын региондогу Борбордук Азия өлкөлөрү менен кызматташуусу боюнча пикир алмашты жана жолугушуунун жыйынтыгы боюнча Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы авиация жаатындагы кызматташтыкты мындан аркы кеңейтүү боюнча биргелешкен күч аракеттерди улантууга даяр экендиктерин ырасташты.